Чалалабад облысынын 65 жаштагы тургуну Шарапат Назарова 5 жылдан бери боор циррозу менен жабыркап келет. Ал бир жыл мурун кымбат баалуу операция жасаткандан кийин кадимки турмушун улантып эл аралап калган эле. Бирок коронавирус пандемиясы баарын өзгөрткөн. Каарманыбыз эки тараптуу пневмонияга кабылып, абалы мурункудан да начарлап кеткен. Айтымында анын мындай абалга келгенине дарыгерлердин кайдыгерлиги себеп болгон. Былтыр пандемия деген башталды. Биринчи башталганда жакшы болчумун пандемия башталган убакта. Андан кийин анан бир эмиде май айда оорудум окшойт. Май айда өзүм жаман сезип атам десем температура жок. А эми сырыс печендер ооруйт да деп биринчи поликлиниканын заведующиси ошентип койду. Анан мага телефон аркылуу эме жөнөтөт. Рецепт. Ошол рецепт менен үйдөн частный эме чакырып, медсестра чакырып күнү 200 сомдон капельница алып аттым. Шарапат Назарова жогорку билимдүү, ал бир топ жыл мамлекеттик кызматтарда эсепчи болуп иштеген. Азыр калган пенсиясы 3,5 миң сом. Бирок андай каражат дары дармегимден ашпайт деген апа азык түлүгү да жок экенин айтат. Ай сайын иче турган бир дарысы 7 миң сом болсо, 10 күндө бир иче турган дарысы да 4 миң сом. Абалы оорлошуп кеткенде дем алдыруучу аппарат менен дем алат. Ал 10 күн ошорулмаса да жатып 5 күн мындай сүйлөп кичине мага тамак бергилечи, шорпонун суусун берип койгулачы. Келген тамактын суусун берип койгулачы деп атам. 10 күн дегенде мында туруп анан айттым менин балдарым чыгарып кое бергиле деп анан чыгып кел. Ошо анан мен Мариповка мурда кат жазгам мен өзүмчү. Мурда эки ай мурда кат жазганмын. Анан ошол катым Мариповка жетип анан текшериптир. Назарованын жалгыз кызы бар. Ал жок дегенде тамак ашына акча табуу үчүн күнү түнү иштегендиктен каарманыбызды неберелери карайт. Жаткан жеринен жалгыз кыймылдай албайт. Андан улам ооруканага же пенсия алуу үчүн банкка баруу азап дейт. Бустронный пневмония айтты ошо. Эми дагы 3 ай апа эч жака чыкпа, ысыкка, суукка чыкпа, давлениең көтөрүлөт. Только кайнатылган уйдун этинен тамактарды жейсиң. Анан бизге ар бир айда эми рентгенге түшүп турасың деди. Назарова буга чейинки дары дармектерин алуу үчүн айылдагы үйүн да сатууга аргасыз болгон. Учурда апа кайрымдуу калктын жардамына муктаж болууда. Дарыны пенсиям алсам жок дегенде тамак ашыма акча табылып калса экен дейт ал.